жол кире акысын жогорулатууну талап кылып иш таштаган эл ташыган кичи автобус айдоочулары бүгүн дагы каттамга чыккан жок буга байланыштуу бишкек троллейбус башкармалыгы калаадагы троллейбустардын ишин түнкү саат жыйырма үч нөль нөлгө чейин узартты бишкек шаарынын мэринин милдетин убактылуу аткарып жаткан бактыбек кудайбергенов сентябрь айында маршруттук каттамдардын жол киресин көтөрүү маселесин чечилиши мүмкүн экенин билдирди кудайбергенов маршруттук каттамдарды иштеткен фирмалардын жетекчилери менен экинчи июнда жолугуп тариф маселесин талкуулаган эскерте кетсек кечээ бишкектеги маршруттук таксилер иш таштап деген ел көчөдө транспорт күтүүгө аргасыз болды. баш калаа жетекчилиги ала кет флешмобун баштап айдоочуларды жолдо калган кишилерди ала кетүүгө үндөп жатат шаардагы райондордун акимчиликтери акысыз транспорт уюштуруп жаңы конуш микрорайондордун тургундарын ташууда